Жалпыңыздарға салам, біздің сүйікті Супер ТВ-нің көрермандары көптеген сұлу сынақтарды ойыштырып келген, және ошондой эле өзүн жекелеп модельдик жаатта эмес, ырчылык жагынан дагы сынап жүргөн Аскар Думанаев бүгүн өзгөчө кече ойыштырып жатат десек болот. Тагыраагы Думанаев Models бүгүн 5 жылдыгын белгилеп жатат. Бүгүнкү кечеде албетте Кыргызстандагы көптөгөн топ модельдердин подиумга чыгуусу менен жана ошондой эле кыргыз шоу өкүлдөрүнүн концерттик программасы менен коштолмокчу. Алдыда дагы көптөгөн кызыктар күтөт. Андыктан биз менен бирге болуңуздар. Думанаев азыр өзүнүн даярдануу бөлмөсүндө экен. Анда болсо биз кичине кыскача маек куруп келелик. Кеттик. Саламатсызбы, Аскар мырза? Даярдыктар кандай болуп жатат? Даярдыктар абдан жакшы. Көптөн бери даярданып, көптөн бери күтүп жүргөн маектердин бири болуп эсептелет. Негизи бул маекке даярданыш үчүн канча убакыт кетти? Негизи эми профессионал болуп калгандан кийин бир мындай чоң болбосо 1-2 күндө эле даярдап коебуз. Ал эми мындай чоңураак маектер болсо, салтанаттар болсо, анда бир 2 жума. Ошондо бүгүнкү маекеңизге канча убакыт? 2 жума мурун эң биринчилерден болуп ресторанды издеп таап, андан кийин калган иштерди баштап, калган иштерди уже кылып баштай беребиз. Бүгүнкү кечеңизде сизде кандай өзгөчөлүктөр болот? Бүгүнкү кечеде өзгөчөлүктөрү биздин Кыргызстандагы мен деген модельдерди бардыгын көбүнчөсүнө наам кыйгырабыз. Эң жылдын мыкты модельдер деген. Анткени жылдын мыкты ырчылар бар, жылдын мыкты видеограф, оператор деп койчу, фотограф бар бар да анан модельдерге көңүл бөлүнөт. Ошондуктан модельдерди мындай отдельно кылып бөлүп атайын ушундай мерап салтанат кылып атабыз. Жылдын мыкты модельдери Кыргызстан боюнча. Анан кийин өзүбүздүн ич ара 44 жаңы моделибиз бар экен. Бул болсо ушул пандемиядан кийинки эле келип баштаган жаңы кадамдары да. Анан ошо жаңы кадамдарын кандайдыр бир куттуктап, мындай ырымдап өзүбүздүн муза топовый деп коебуз, моделдерибизди ушинтип атап коебуз да. Ангелы Виктория Секрет деген барго, ошондой сыяктуу кылып анан ошого мындай посвящение кылып биринчи кадамдары жана албетте кичинекей бөбөктөрүбүз бар, моделдер, аларга эң мыкты мини модельдер деп аларды дагы кандайдыр бир мотивация берип, демилге берип аларды дагы кандайдыр бир статуэткалар менен статуэткаларды ыйгарабыз. Бүгүнкү кечеде жеке жашооңуз тууралуу маалымат бересизби же Арсаяна менен болгон мамилеңизди ачыкка чыгарасызбы деген суроо да. Абдан эле көп суроолор болуп атат ушул жөнүндө. Айтор 28ге толуп калгандыгым үчүнбү, мындай намек тыштап атасызбы? Бүгүнкү кече бул меники эле эмес, бул кече бардык моделдердики. Бул кече тарыхта Кыргызстандын моделинг чөйрөсүндөгү тарыхка калтырган изи. Ар бир моделдин кичинекей болобу, чоң болобу, айтор ар биринин ушу мээнети, эмгегин баалоочу кече. Бул жеке менин кечем эмес, бул баардыгыбыздын кечебиз. Жеке жашооңузду качан ачыкка чыгарасыз? Жеке жашоомду негизинен эле ушул Арсаяна сиздин сүйлөшкөн кызыңыз болот э? Арсаяна экөөбүз чогуу ырдайбыз, чогуу билебиз. Анан кандайдыр бир мындай өзгөрүү болуп калса мен силерге эң биринчилерден болуп балким мен сиздерге эң биринчи айтарыма сөз берем.
Кечинин ачылышында уюштуруучулар сахнага чыгып, келген конокторго ыраазычылык билдирди. Андан соң Кумарат тоо сахнага чыгып, чыгарма аткарды. Саламат Спарсияна. Манай Исмандай. Манай Сонун. Мен сізге сұрым, бұл жақта Асқар Мұрза мен сіздің мамелеңіз туралы. Қачан ашыққа шығайын деп келдіңіздер? Ал жөнді азырынша ештеңе деп айта алмаймын. Ал ішіне интрига болып қалсын. Интрига дейсіз. Негедер өкөңүздөрдүн ұнатып жатканыңыздарды көргөндө мындай өзүңүздөрдөн жеке мындай достук же коллегалык эмес, албетте бул сүйүү нуру жанып турса десек болот да. Ошондуктан ичине мамилеңиздер бардай. А кому он понравился? Азыр айткандай эле анын ал жөнүндө эчтеке деп айта албайм. Бирок буюрса келечекте балким, э? Балким буюрса. Андай болсо биз сиздерге бакыт каалайбыз, бактылуу болуңуздар, ийгилик каалайбыз. Ортосунда кичинекей модельдер подиумуна басышты, анын ичинен пандемия учурунда өткөн онлайн сынактын жеңүүчүсү аныкталып, аталган нам кичинекей Замирбекова арызатка ыйгарылды. Карантин учурунда биздин кичинекелерибизге арналган онлайн сынактан биздин кичинекей жеңүүчүбүз Замирбекова Арузаттан кичинекей биздин суроолорубузду берип коелук. Саламатсыңбы? Саламатсызбы? Сиздин ичиңиздеги сезимдериңиз кандай болуп жатат? Жакшы элем. Жакшы эле. Кандай аракеттерди кылдыңыз ушул жеңишке жетиш үчүн? Аракеттер кандай кылдыңыз? Билеңерби, ырдадыңарбы? Ырдадык. Онлайн сынак болду, э? Онлайн сынакта ырдап бердиңиз. Ооба. Буга чейинки дагы жеңиштериңиз болгонбу же бул сиздин биринчи жеңишиңизби? Жеңиштер болгон. Буга чейин болгон, э? Болгон. Качынчы жеңишиңиз? Үчүнчү. Үчүнчү. Буга чейинки жеңиштериңиз канчанчы орунда алган сизге? Дайыма биринчи орунду алып келесизби? Дайыма биринчи орунду алып келем. Ал эми кичинекей модельдер арасында жыл жыйынтыгы боюнча эң мыкты модель намы 6 жаштагы Арузатка тапшырылды. Биздин кичинекей модельдерибиздин эң мыкты модель аттуу намына ээ болгон биздин кичинекей кызыбыз жана апасы. Саламатсызбы? Саламатчылык. Кызыңыз канча убакыттан бери ушул тармакта жүрөт? Биз модельный чөйрөсүнө келгенибизге бир жыл болду, бир жылдын жүзү болду. Буга чейин биз көптөгөн конкурстарга катышканбыз, кичинекей сулуулар конкурсуна катышканбыз. Биз Думанаевдин модельный агентствосуна келгенибизге ровно бир жылдын жүзү болуптур. Анан быйыл отчеттук жаңы жылдык юбилей. Эң жакшы модель, самая лучшая модель. Андан соң улуу курамдагы модельдер подиумга басып, топ модельдер аныкталды. Соңунда жалпы модельдер бийге түшүп, кече жыйынтыкталды.